Биздин бүгүнкү темабыз бул базилил маруф, жакшылыктарды аткаруу, жакшылык амалдарды аткаруу деген темада болот. Алла Таалам бул дүйнөдө пенделерине ар түрлүү нематтарды берген да. Бирок бул нематтардын баарын бир пендеге берип койбойт көбүнчөчү. Себеби нематтын баарын бир пендеге берсе, пенде аны көтөрө албай калат да, оорлук кылып, чектен ашып кутуруп кетет деген, жалпак тилде айткандачы. Ошого мисалы бирөөлөргө илим берет, бирөөлөргө илим берет, анан кээ бир адамдарга илим, мисалы илим берет, анан ошол эле учурда такыбалык дагы берет. Же болбосо илим берип, такыбалык бербей коет. Же бирөөлөргө такыбалык берет, бирок илим бербейт. Ошондой бир кем дүйнө дегендей да. Илим берет, кээ биркилерге мисалы ошол алган илимине дават кылууну үйрөтөт, динге чакырганды эме кылат, насип кылат. Ошондой эле мисалы кээ бир адамдарга, кээ бир пенделерге намазга бекем болгондун нематын берет, ибадат көй болгондун нематын берет, жана башка да. Ошонун арасында Алла Таалам пенделердин арасынан кээ бир адамдарды тандап алган, алар эмне башкаларга дайыма пайдасын тийгизген адамдар да. Ал көп деле илимдүү деле болбошу мүмкүн, көп деле такыба деле болбошу мүмкүн, бирок анын негизги максаты бул тубаса ошондой адамдар болот да. Табиятынан бирөөгө пайдасын тийгизгиси келет. Ошондой адамдар болот. Себеби Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дейт: "Ан-насу маадин ка маадин захабин ва фидда" дейт. Адамдар алтын, күмүш, кени сыяктуу дейт да. Хиярухум фил жахилия, хиярухум фил ислам иза факиху дейт. Алардын ошол алтын, күмүш адамдар эгер жахилият учурунда исламга чейин жакшы адам болсо, кийин мусулманчылыкка келип, динге келгенден кийин анда ал кайра эле өзүнүн рейтинге өсүп чыгып кетет да. Алтын, жерде жаткан алтынды деле алып туруп жууп тазалап койсоң, адамдар эң бактаган жерге, мисалы аял заты мисалы сөйкө кылып тагат, шаке кылып тагат дегендей, ошондой мончок кылып баягыдай баалуу өзүнүн даражасын табат да. Ошондой эле алтын, күмүш адамдар эгер динге кирсечи, алар ошол заматта диндарлардын арасында төргө өтүп калат да. Баягыдай ошондуктан не деп коет, бизде баягы задыны кара дейт го. Заты баягы кээ бир адамдардын баягы теги таза адамдар болот да. Анан ошондой Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисте не дейт? Адамдар алтын, күмүш, кени сыяктуу деди. Демек арабызда алтын, күмүш адамдар бар. Ошол эле учурда таш теги таш болгондор бар, топурак бар, мисалы да, чопо бар, алюмин, жез, темир, семир бүт бар, бүт элементтер бар да, жерден жаралганчы. Көрдүңүздөр. Ошондуктан бизде мында тилекке каршы мына мусулманчылык аябай күчөп жатат. Илим деле көбөйдү, интернетте деле илимдер бар. Эми интернеттен илим алганга чакырбайбыз, бирок илим толтурат да. Мисалы бир китепти неме кылсаң, шейх Гуглдан сурасаң, китептин баарын берип коет. Мисалы мынакей деп алып окуй бер дейт. Илимдүүлөр деле бизде мына чет өлкөдөн азыр уже бүтүрүүчүлөр жыл сайын толтура келип атат да, потокчу. Бирок эмне болуп атат? Биз карасак дагы эле мындай сиңимдүү болбой жатат да. Мунун неден баягы неме маселеси да, баягы кан маселеси. Бирок эмне биз дайыма аракет кыла беришибиз керек да. Эми мен ушундаймын, мен өзгөрбөйм деп адам отура бербеш керек. Не аракет кылыш керек да. Эгер Алла Таалам ошол арабыздан кайсы бир адамдарга ошол нематты берген болсо, башкаларга пайда келтирүү, пайдалуу болуу, анда ал киши ошол нематка шүгүр келтирип, ошого бекем болуш керек да. Макулбу? Анан бизде жашоодо дайыма биз результатка карайбыз да. Окуп келдим десең, аксакалдар болот, 5-6 суроону чактап жүрөт. Ал суроого PhD алгандар деле көбүнчө жооп бере албайт да. Себеби ага бирөө үйрөткөн да, мында слабый точкаларды эмелер. Ошол бала менде бир суроом бар деп туруп, биринчи эле суроонда уже өтө албай калат да, көп эмелерчи, студенттер. Ошондой жыйынтыкка карашат да. Анан жооп бере албасаң, сен эчеси жөн эле барып келген турбайсыңбы? 10 жыл, 20 жыл убактыңды кетирип андай-мындай деп көрүң. Бир эле суроо менен сен тагдырыңды чечип коет да. Жыйынтыкка карайт. Жашоодо ошондойбуз биз. Мисалы, мындай кылдым, кана эмне кылдың дейт да. Иштедим десең, кана иштегениң. Үй салдым десең, кана үйүң, мисалы. Алла Таала мага карабайт. Алла Таала ушундай берешен зат, Алла Таала мээнетке гана карайт.
Мен мисалы ушул аятты тафсирин укканда аябай сүйүндүм да. Кара. Не дейт? Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Ва анна сa'yahu sawfa yura дейт. Андан алдыңкы аятта не дейт? Najm сүрөсү 39-41 аяттар. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Ва an laysa lil insani illa ma sa'a дейт. Адам бул дүйнөдө кандай эмгек кылса, ошонун үзүрүн же кесепетин көрөт да. Жакшылык кылса, ошонун соогун алат, жамандык кылса, ошонун кесепетин алат дегендей да. Ва анна sa'yahu sawfa yura дейт. Thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Анан кыямат күнү анын мээнетин карайбыз дейт. Мээнети каралат да. Ошол мээнетине жараша Алла Таала ошонун сыйлыгын берет. Алла Таала сен эмеңди карабайт. Мисалы, сен мындай кылдым, тигиндей кылдым, аны кылдым, результат болбу жок. Карабайт, результат барбы, жокпу. Сен өзүңдү жумушуңду аткардыңбы, вазифатыңды, пенделик кылдыңбы, болду. Ошол жыйынтык, результат Алла Тааладан. Себеби Алла Таала эмне дейт? Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Иннака ла tahdi man ahbabta lakin Alloh yahdi man yasha. Сен өзүң жакшы көргөн адамдарды туура жолго сала албайсың дейт. Күч мененчи. Же улам барып берип, эшикти такалдатып берип, жок. Алла Таалам хидаят берет. Пенделер бир гана эмне? Аспап, ошонун себептерин аткарат, болду. Жыйынтык Алла Тааладан да. Адамдарга пайда келтирүү бул эң биринчи эмне? Пайгамбарлардын сыпаты да. Пайгамбарлар баары өтө эмне? Башкаларга күйгөн, пенделерге күйгөн, башка досторуна, туугандарына, ошол журтташтарына, ошол жерде, ошол замандагы адамдарга күйгөн да. Ошол күйгөнүнөн айтып атпайбы, Кудайга ишенгиле, Аллага ишенгиле деп. Болсо эмне кереги бар мисалы да? Мен өзүм аман болсом болду деп жата берсе деле болот да. Себеби пайгамбарларды Алла Таала өзү бешикке киресиң деп сүйүнчүлөп койгон да, туурабы? Кирет да, өзү кирет. Эмне башкаларга эме кылат? Күйөт. Көрөм? Бул эмне башкаларга жакшылык каалагандыктан. Биз ошону үйрөнүшүбүз керек. Кээ адамдарга барып айтсаң, сен ишиң эмне дейт да? Жок, мен ишим болот. Эмнеге ишим жок экен? Ишим болот. Себеби биз бир кемеде жашап атабыз да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кеме жөнүндө айткан. Айтат, адамдар кемеге отурганда батпай калат дейт. Батпай калып, анан чучукулак кылып, астыңкы үстүнкү этажга бөлүнүшөт дейт да. Эки этаж. Анан эми эч ким астында жүргүсү келбейт да. Анан мажбур ошол чучукулак түшкөндөр астына түшүп, анан үстүндө да адамдар болот. Ошентип кеме жүрүп жатканда көп убакыттан кийин алар улам суу керек болгондочу, үстүнкүсүн айтат экен да. Чакан берип, суу берип койгулачы бизге деп, анан улам ошентип суу сурай берип, анан бирөөлөр айтыптыр. Тигилерди сурай бербей, кыйнабай, андан көрү бияктан эле кичине тешип суу албайлыбы дейт да. Бирөө ошондой сунуш кылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, эгерде дейт, үстүндөгүлөр астыңкыларын унчукпай коюшса дейт, ошол баягы сунуштучу, алар кичине тешет дагы суу алабыз дейт да. Эгер унчукпай койсо дейт, алар баары кыйрайт дейт. Мисалы, кичине тешилгенден кийин эмне болот? Чөгүп кетет да кеме. Түшүндүңбү? Эгер аларды тоссо, аларды баягы бул туура эмес иш кылып атат да. Жок, силер кабатыр болбола, биз үстүнөн берип турабыз, эч нерсе болбойт деп. Ошондо алар эмне? Баары аман чыгышат дейт да, деңизденчи. Ошондуктан биз дүйнөдө ошондойбуз. Сен мисалы аралашпа, сен ишиң болбосун деген туура эмес. Мен ишим болот, ишо как болот. Бул тагдыр да, адамзаттын тагдыры. Сен адамзаттын тагдырын бузуп атсаң, мусулманчылыкты бузуп атсаң, мен унчукпай эле отура беремби? Жок, биз отурбайбыз, макулбу? Пайгамбарлар ошондой эмне башкаларга жакшылык кылган, ошол жумуштары ошол болгон да, күйгөн. Мисалы, Муса алейхиссалам Алла Таала аябай күч берген. Денелик күч аябай күчтүү болгон. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Алла Таала Кур'анда айтат: "Ва дахала ал-Мадината ala хини гафлати мин ахлиха" дейт. Ал Муса алейхиссалам адамдар капилет болгон учурда, башкача айтканда, адамдар уктай турган учурда, түш убагында, түш маалында уктаганда адамдар. Ошол учурда шаарга кирет дейт. Шаарга киргенде Вожада фиха роджулен яхтатилан. Ошол шаарда эки киши мушташып жатканын көрүп калат да. Көрүп калып, анан не? Фастага хада мин шиати ва хада мин адуихи. Эки киши, бирөөсү өзүнүн журт улутунан, ошол жөөттөрдөн, бирөөсү фараондордон. Душмандардан дейт. Анан ала экөөнү көргөндө, анан ошол бир улуттан болгон эмеси
ошол Бани Исраилда жөөт жардам сурайт да, мага жардам бер дегенде, ал барып берки кишини мындай эме кылып койгондо, таяк менен мынтип урганда ал өлүп калат да. Эмне үчүн дейт, алымдар айтат, бул баягы точкага уруп коюптур да. Анан точкасына уруп өлтүрүп койгондон кийин, бул узун окуя, Куран тафсирден окусаңдар болот. Анан кыскасы, анан Муса пайгамбар аябай буга өкүнөт, дагы туура эмес кылдым деп Алла Таала кайрылып тооба кылып, анан эртеси дагы неме кылса, ал баягы ызы-чуу көрсө баягы мушташкан киши эртеси дагы бирөө менен мушташып атыптыр да. Мусаны дагы жардамга чакырат. Анан Муса пайгамбар барып дагы неме кылганда, ал айтып берет да, сен эмне кече өлтүрөйүн деген, мен да өлтүрөйүн дедиңби деп. Анан айтор, эмне Муса пайгамбар анан ал шаардан чыгып кетет. Макулбу? Анан бирөө келип, узун окуя, ошо шаардагы, ошо фараондун бир үй бүлөсүнөн бир момун киши аралашып чогулушта угуп калат, Мусаны жок кылыш керек деген сөз. Анан Муса пайгамбарга келип айтып, анан Муса пайгамбар чыгып кетет да. Анан шаардан чыгып барганда, ал кимге жолугат? Бир жерге барса, ошол жерде элдин баары эмне малдарын сугарып атыптыр. Сугарып жатканда алар ожада мин дунихим имраатан тазудани. Ан элдин баары сугарып бүткөндөн кийин ал кудукту жаап коет экен, 5-6 кишичи. Ал кийин баягы эки аял, эки кыз келип баягы калган баягы не чыла немеге кир сууга сугарат экен да малдарынчы. Ама не болду десе, алар айтат, биз ушундай күчүбүз жок, ал сиз аялбыз, анан атабыз кары киши дейт. Ошондуктан биз кайтарып неме кылышыбыз керек дегенде, макул деп туруп барып не кудукту түртөт да. Кудуктун баягы 5-6 киши неме кылган ташты өзү эле мынтип эле түртүп сугарып эме кылат да. Эми узун окуя, бул жерде бизге не биз токтоло турган маселе бул не? Муса пайгамбар ошолорго жакшылык кылды да. Жакшылык кылып, алардан мисалы акча деле сураган жок. Ошондой эле мисалы мисал катары айта турган болсок, Иса пайгамбар не дейт? Мариям сүрөсү, Аузубиссимилляхи инни абдуллахи атани аль-китаб ва жаалани набийя дейт. Ал баягы немеде бешикте туруп сүйлөгөн да, жаш бөөк болуп туруп, ымыркай болгон учурда сүйлөп не дейт? Мен Алланын пендесимин дейт. Атани аль-китаб, мага китеп берди, мени пайгамбар кылды, ва жаалани, жана мени пайгамбар кылды, ва жаалани мубаракан айнама кунту. Мен кайсыл жерде болбойун, мени берекелүү кылды дейт да. Көрдүңүзбү? Ошондо Имам Мужахид айтат, бул тафсир алымы, ай нафаан линнас айнама кунту. Мен каякта болбойун, адамдарга пайдалуу болдум дейт да. Алла Таала мени ушундай пайдалуу адам кылып койгон дейт, пенде. Каякта болбойун, каякта болбойун, каякта иштебейин, каякта жашабайын, мен дайыма мен пайдам элге тийип турат дейт да. Демек биз бул жерден эмнени үйрөнөбүз? Биз ошентип Алла Тааланы суранышыбыз керек да. Алла Таалам, Аллахым мени пайдалуу кыл адамдарга. Кайсыл жерде болбойм, мен бирөөгө эмне зыяным эмес, менин пайдам тийсин деп дуа кылышыбыз керек да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мисалы, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам деле бүт мисалы өмүрүн даватка, динге жумшап, ошол элге пайда кылайын деп, акырында Айша энебизден сураганда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, сураптыр да. Неме Абдулла бин Шакирден сахаби айтат, Айша энебизден сурадым дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам отуруп намаз окучу эле дейт да. Отуруп дегенде не дейт? Ооба, адамдар бүт баягы аны чарчатып койгондон кийин дейт. Бул дегени пайгамбар саллаллаху жашынын акыркы учурларында кыйналып калды да. Бүт 23 жыл мээнет кылды да. Ошонун акыркы жылдары аябай чарчап калгандыктан аргасыздан не баягыдай отуруп окуду. Эми биз намаз отуруп окуганда бизде мисалы нафил намазын эгер кары кишилер кыйналса отуруп окуса болот да. Фарзды эми туруп окуш керек.
Ошондой эле мисалы Усман радыйаллаху анху бир жолу хутба кылып атып айтат: биз дейт Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен бардык учурларда чогуу болдук. Сапарда болдук, сапар эмес, жөнөкөй учурларда чогуу болдук. Ошол учурларда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам не кылган? Факана яуду мардана дейт. Биз арабыздан бирөө ооруп калса, ошол кишиге барчу дейт. Зыярат кылчу дейт. Оорукчандарды. Анан оятба жаназана, жаназабызды окучу дейт. Оягзу маана биз менен согушка чыкчу. Ойвасина бил кадир вал касир. Колунда барын бизге берчү дейт. Азбы көппү бизге берчү дейт да. Ошондой эле бардык пайгамбарлар эмне жакшылыкка умтулган пенделер болгон да. Бир гана пайгамбарлар эмес, солих адамдар, солих алымдар деле, устаздарыбыз, алар деле не дайыма ушул башкаларга пайдам тийсин деген максат менен жашаган да. Мисал катары Хасан Басри деген бир таква киши болгон. Таквалыкта бул как символ да. Ошол киши айтат: "Валлахи ла ан aqdiya li imri'in muslim haja ahabba ilayya min an usalli alf rak'a" дейт. Мен дейт бир мусулман кишинин бир кажетин бүтүрүп ошо менен чогуу сыртта жүргөнүм, мына жерде 1000 рекет окугандан дагы, 1000 рекет нафилден дагы абзел дейт да. Бирөөнүн ишин бүтүрүп коюу мен үчүн намаздан дагы, 1000 рекет намаздан дагы абзел дейт да. Sen misалы намаз окуганың жакшы мечитте же үйүңдө нафил намаздычы, бирок ошол учурда эгер сен башка бирөөнүн жумушун бүтүрсөң, жакшы иштерди, жаман иш эмес, сооп иштерди бүтүрсөң, анда намаздан артык да. Көрдүңүздөрбү? Ошону үйрөнүшүбүз керек да. Ошондой эле Мухаммад бин Мункадир айтат. Андан сурашыптыр да. Сага бул дүйнөдө эң сүйкүмдүү, эң сүйүктүү амал эмне десе, эмне дейт? Идхалу сурур аль муъмин дейт. Момун кишини сүйүнтүү дейт. Ага сүйүнүч тартуулоо дейт. Эң жакшы көргөн амалым дейт да. Себеби сен мисалы намаз окусаң, сооп аласың, бирок бул пайдасын өзүң гана көрөсүң да. А бирөөлөргө жардам берсең, анда пайда өзүңө да пайда, тиги кишиге да пайда да. Эми бул амалдар, сооп амалдар кабыл болуш үчүн эң негизгиси эмне? Ыкыластуулук керек да. Эң негизгиси шарт. Жалгыз Алла үчүн. Адам эл көрдү, кожо көрдү үчүн эмес, мисалы. Рия болуп калбаш керек да. Башкаларга жакшылык кылуу бул дагы садака да. Пейгамбер саллаллаху алейхи вассаламга сахабалар келет. Кедей колу жок сахабалар келип айтат: "Я Расулаллах, захаба ахлуд дусур бил уджур" дейт. Алланын элчиси, байлар бүт сооптарды алып кетип калышты дейт да. Бизге эч нерсе калган жок дейт. Карасаң, мисалы Абу Бакыр андай кылып атат, радыйаллаху анху мисалда, кулдарды сатып алып азат кылып атат. Усман радыйаллаху анху эмне аскерлерди даярдап атат, дагы бүт финансылык. Биз акчасы эме соопсуз калдык дейт да. Дегенде Пейгамбер саллаллаху алейхи вассалам не дейт? Күллү тахлилатин садака. Сен ла иляха иллаллах дейсиң, бул да садака. Тасбих айтасың, бул да садака. Ошондо айтып, ошол хадисте не дейт? Күллү ма'руфин садака дейт. Ар бир пайдалуу жумуш, пайдалуу амал, бул дагы садака дейт да. Ага канча сооп берилет, ал Алла Таала өзү берет да. Ихласуулукка жараша. Анан биз билебиз, Залзала сүрөсүндө Алла Таала не дейт? Фама я'мал мисқала зарратин хайра яра. Ким бир кыпындай жакшылык кылса, ошонун пайдасын, ошонун үзүрүн көрөт дейт да. Кыпынчалык. Кыпын дегенде алымдар не дейт дегенде, кээ бирлер айткан, баягы күнү шоласы тийгенде бир нерсе мында учат го, 1 грамм деле эмес. Ошол кыпын дейт да. Көзгө илинбеген. Эми жакшылык кылуу дегенде, мисал кандай мисал жакшылык кылуу? Мисал катары айта кетчү болсок, жакшы сөз сүйлөө бул да жакшылык. Жакшы сөз сүйлөө. Жакшы сөз сүйлөгөн үйрөнүшүбүз керек. Жумшак болгонду үйрөнүшүбүз керек. Оройлук ал эч кимге пайдасы жок. Ошондой эле жакшылыкка чакырып, жамандыктан тыюу. Бул бир гана даватка чектелген эмес, 3 күн же 10 күн, 40 күн. Бул мусулман киши таң аткандан күн батканга чейин кайсыл жерде болбосун жакшылыкка чакырып, жамандыктан тыйыш керек.
үйдө болобу, жумушта болобу, автобуста болобу, машинада болобу, базарда болобу, каякта болбосун бир терс көрүнүш болду, ошону ошодон тосуш керек да. Ошондой эле муктаж адамдарга жардам берүү, мүмкүнчүлүккө жараша. Жардам берүү дегенде сөзсүз $100, $1000 берүү эмес. Сен мисалы шартыңа жараша да, 20 сом, 30 сом. Бирөөлөрдү кыйынчылыктан чыгаруу, кандай кыйынчылык болбосун. Ошондой эле зулум тарткан адамга жардам берүү. Пейгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадис айтат: "Унсур ахака залиман ау мазлуман" дейт. Сен бир тууганыңа ал зулум кылабы, зулум тартабы, жардам бергениң дейт. Дегенде сахабалар айтат: "Алла нефтисе, биз мисал бирөө зулум тартып жатса, зулум чегип жатса, анын акысы тепселенип жатса, укугу тепселенип жатса, билебиз кантип жардам бергенди. Бирок бирөө зулумдук кылып атса, биз ага кантип жардам беребиз" дейт. Мисалы, бирөөдү сөгүп атат, бирөөдү уруп атат, мисалда ар нерсе кылып зулумдук кылып атат, акысын жеп атат. Биз буга кантип жардам беребиз дегенде, сен аны ошол зулумдуктан тыясың дейт да. Көрдүңөрбү? Биз мисалы башка бир адамдарды жамандыктан тыябыз го кээде. Туура эмес чечимдер чыгып калат, туура эмес бир жыйынтык, чечим, мыйзамдар не болбосун мисалда. Ошондо биз ага туура эмес экендигин билдирип, каршылыгыбызды билдирсек, ал киши бизди жек көрбөш керек да. Алар бизге рахмат айтыш керек. Себеби биз аны жамандыктан тыйып атабыз. Адамдар ортосунда элдештирүү. Эгер бирөөлөр урушуп кеткен болсо, барып экөөнтө мактап, ошол эки адамдын ортосунда эки адамды ынтымакка келтирүүдөчү жалган нерсе боло берет, Үч учурда болот, ошонун бирөөсү баягы элдештирүүдө. Барып мунусуна барып сени мактап атат, өкүнүп жатат экен, туура эмес кылып коюптур деп, анан тигинисине барып сени мактап атат деп эме кылып элдештирип койсо жалган нерсе болот, Пейгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айтат: "Табассумука фи важхи ахика лака садака" дейт. Сен бир мусулман агаңдын жүзүнө карап жылмайып койдуңбу? Жылмаюң бул да садака дейт да. Биз ушуну үйрөнүшүбүз керек. Биздин адамдар табиятыбызда мына Орто Азия капа болбоңуздар. Биз эми чет өлкөдө окуган адамдар түрлүү элдер менен жашадык да. Мисалы 100дөн ашык мамлекеттин адамдары менен жашадык. Ар түрлүү кулук мүнөздө. Биздин эң жумшак адамыбыз бар го, эң баягы кой оозунан чөп албаган деп коебу. Ошол адам чет өлкөгө чыкканда аябай орой болуп калат. Эң жумшак адамыбыз. Оройлорубуз ал уже ужас да. Жөн эле бир жапайы болуп калат да. Көрдүңүздөрбү? Ошондуктан биз мындай жумшактыкты үйрөнүшүбүз керек да. Жылмайганды үйрөнүшүбүз керек. Бизде жылмайсаң, эмне жылмайсың? Мен жайындабы, эмне ооруп калдыңбы дейт, көрдүңбү? Бизде ошондой туура эмес менталитеттер бар да. Ошонун баарын жоюшубуз керек да, акырындык менен. Бир күндө жоюлбайт, бирок адам өзгөрүш үчүнчү. Өзгөрүүнүн эң биринчи кадамы бул неме экен? Адамдын ой жүгүртүүсү ошону туура кабыл кылыш керек экен да. Эң биринчи, вот туура айттың. Туура айтты. Так, ошондой кылыш керек, ошондой болуш керек десең, бул биринчи кадам өзгөрүүнүн. Эгер сен укканда эле, бул айта берет, биз качан оңолмок элек, биз эми кыргыз бойдон калабыз да, биз ушинтип өлөбүз да десең, анда бүттү. Сен ошол идеяны ошол эле заматта отказ кылып койдуң да. Мен ошол заматта отказ кылып койдум, анан кийин карабайт. Эгер сен аны киргизип койсоң, как программага, ал өзү разработка кылып канча бир учурдан кийин сени эме кылып баштайт да. Сен мисалы машина айдагандачы, дайыма жүргөн жолдоруң бар го, кетип атып бурулуп кетесиң да. Сенен сурабайт да. Сен башка кетип атасың. Эмнеге бурулду? Ал уже жазылып калган да. Ошол жерге келгенде бурулат. Анан шефтен сурабай эле ал буруп жиберет да. Кол бутчу. Кийин тияка келгенден кийин кайрадан неме кетет? Биз адаштык деп кайра бурасың да. Ошондой да. Ошондой эле эмне дейт? Ва амрука бил ма'руф ва нахюка анил мункар садака дейт. Жакшылыкка чакырып, жамандыктан тыйганың бул да садака дейт. Көрдүңөрбү? Биз жакшылыкка чакырып, жамандыктан тыйып, ошодон эмне сооп үмүт кылышыбыз керек да. Анан ошодон жыргалчылык, ошодон рахат алышыбыз керек да. Башкача айтканда, жакшылыкка чакырып, жамандыктан тыйып, рахат алуу дегендечи, алар сени жаман көрөт, туурабы? Алар сени жек көрөт. Ошолордун жек көрүүсүнөн сен рахат алышың керек да. Себеби Алла Таалам өзү айтып атат:
Bir peygamberin aytkanını aytat. "Walakinnakum la tuhibbuna nasihin" de. Sizlerge nasihat aytkan adamды жаман көрөсүңөр дейт. Адам табиятынан ошондой да. Жаман көрөт, эч ким сени мактабайт. Wa irshaduka ar-rajul fi ardi dalal laka sadaqa deyt. Adашкан кишиге багыт берүүң бул дагы садака дейт. Bizde mesela adашып кетсеңчи, магазин, дүкөн каякта десең билбейм дейт да. Ошол жерде жашаган адамдарчы эч бир пайда тийгизгиси келбейт да. Магазинди сурасаң, эми бирөөнүн үйүн сурасаң, балким ал коркуп айтпашы мүмкүн, бирок магазин бир нерсени мисалда дүкөн-сүкөндү билбейм деп коет да. Айткысы келбейт. Wa basaruka lir-rajul ar-radi al-basar laka sadaqa deyт. Мисалы, көзү азиз же көзү начар кишиге жол көрсөтүп коюң, колунан алып неме кыл, багыт берүүң, бул дагы садака дейт. Өзү сооп толтурат да, мындай жайын айт да, мындай. Кылган эле адам керек да, аны кылыш эле керек болду, башка эч нерсе жок. Wa imatatuka al-hajar wa shawkata wal-azm an at-tariq laka sadaqa дейт. Ошондой эле мисалы жолдон бир ташты, бир тикенек же бир сөөк ошону алып коюң, бул дагы садака дейт. Жолдо кете жатасың, трассада таштар түшүп калган. Мүмкүн болсо токтотуп туруп, ташты алып коюшуң керек да. Бир таштан мисалы, балким сен бир адамдын, целый бир машинадагы адамдардын өмүрүн сактап калышың мүмкүн да, толук мүмкүн. Ошол таштын айынан учуп кеткенде кандай болуп атат мисалы? Ошондой эле дагы бир риваятта, Имам Бухаринин риваятында, "Ту'ину сани'ан" бирөө бир жумуш кылып атса, ошого жардам бересиң, бул да садака. "Ау таснa'ли ахрак" колунан келбеген бир кишиге дагы жардам бересиң, бул дагы садака дейт. Садака толтура да. Биздин немебиз жарым саатка чейин сүйлөшүп кетели, азыр өңөп кетти. Пайгамбар саллаллаху алейхи дейт: "Ла тахкиран минал ма'руфи шей'ан." Сооп иште эч качан бир сооп амалды кемситпегениң дейт да. Төмөн көз караш менен карабаганың дейт. Бир сооп амалбы, ал азбы, көппү, сен анын аздыгына караба дейт да. Кыпындай болсо да ошону карап кой дейт. Эмне дейт? "Валау ан ту'тия силатал хабл" дейт. Мисалы, бирөө бир аркан эме кыл жетпей калды, 1-2 метр. Барып, бир ушун улаганга берме бар, ошого кичине берип койдуң, жарым метр, 1 метр, бул да садака дейт да. Көрдүңбү? Мындай эле мусорда жаткан, аны сен эме кылсаң, чогултуп туруп үйдөгүлөр мусорго карап жиберишет да. Бизге кереги жок депчи. Строй материалдар ошондойго, только эркекке керек, аялдарга кереги жок да. Карасаң бүт чогултуп жиберген болот. "Валау ан ту'тия шаси'ан нa'al", мисалы бирөөгө бут кийимдин немеси, боо, ошондой бердиң, бул да садака. Бирөө мисалы сен кудуктан немени алдың, чаканы көтөрүп, өзүңдүкү куян деп атасың, бирөө келип чакасын сунуп калды. Ага мынтип койдуң, бул да садака. Аябай эле көп немелери. Анан бул жакшылык кылгандын пайдалары кандай? Тез айтып коелу. Эң биринчиси эмне? Ошол жакшылык кылган кишилерге Алла Тааланын мээрими жайт. Бул биринчиси. Экинчиси, ошол жакшылык кылган кишиге Алла Таалам ошол нематыны берип турат. Нематы үзүлбөйт. Ал жакшылык кылуу деген немесин нематын берди, ошол немат уланып турат да. Бул типа как абон плата да. Сен неме кылбасаң, уже үзүп коет да. Күтөт 1 жыл, 2 жыл, 1-2 ай болбойт, алып туруп башка бирөөгө берип коет да. Үчүнчүсү, баягы жашоодо, турмуштагы бардык кыйынчылыктардан, жамандыктардан, кесепеттерден Алла Таалам сактайт. Мал мүлккө тиешелүү, өзүңүн жаныңа, бала чакаңа, мал мүлкүңө тиешелүү кесепеттерден Алла Таалам сактайт. Ошондой эле төртүнчүсү, Алла Таалам сени бул дүйнөдөгү жана акыреттеги кыйынчылыктардан куткарат. Жакшылыктын пайдасы. Жакшылыктын дагы бир пайдасы, адамдар не сага дуа кылышат. Сен тирүүсүңбү же өтүп кетсиңби, бирisi өтүп кеткен болсоң, Алла Таала мээримине алсын, раматы аябай жакшы киши эле деп. Тирүү болсоң, анда аябай жакшы киши, мындай пайдасы тиет деп мактайт да. Эми биз мактоо үчүн кылбашыбыз керек, бирок не, эгер сен ыхласчылык менен кылсаң, сенин көзүңчө эмес башка учурда мактасаң, анда жакшы. Аны мактаса эме мактоону көтөрө билиш керек. Бул биздин биринчи темабыз болду, адамдарга жакшылык кылуу.